Бекем карма, бекем карма, катуу карма. Так секирет го бул, теке го, эй. Табросу менен. Бекем карма. Конзаводтуку, таброс болсо. Путем менен дача. Азыр эми кичине бокко жатып алган экен, сууга чачып койдук эле. Жакшы экен. Мына жака жетилечи, иним. Бунун жашы кандай болуп калды? Жазга жаңы сыйыр. Жаңасы болуп калды. Мингиби? Минги, азыр минип көрсөтөбүз. Мына тавро экен, э? Оны кезектеги атыбыз. Маалыматын бере берели. Карим Булат, жазгы экаси. Айгыры 100%. Улагы чаап көрүп эме кылдык, жакшы, улагы дагы жакшы кылдык, азыр жооп берет улагына дагы. Жакшы экен. Энчи кылам дегендер болсо, үйрү коем дегендер болсо, чапса болот, үстү толо. Бою канча чыгып калат? 1,60. 60. Жакшы экен. Айгыр улагына ишеничтүү деп атасыз, э? Жооп беребиз айгыр. Жооп. Жакшы экен. Буту колу тазабы? Буту колу, ичкен жеген таза болот. Баасы канча? 500 000. 500 кем болобу? Бул ата теги жагынан ушул Ляля палбандын жана Сургоён деген атына барат экен. Былтыр эме чапкан экен бул. Чубак палбан Базармондо. Чубак палбандын балдары чапкан экен. Ошо чоң акчага деле бербей коюп, анан бизге келген эле. Биз деле чоң жакшы акчага алганбыз. Жакшы экен. Мен жакындан тартайын анда. Болду, Бек мырза ушундай туруптур. Бек мырза Кутурганский, Руслан Кутурганскийдин укасы. Сен деле ачып берип кой. Ачабыз. Осы туяктары, жактары. Айгыр издеп аткандар болсо, мына. Сургоён фамилиясы. Фамилиясы бар экен. Теги боюнча агайга чалсаңар, тактап, так маалыматты берет. Жаккан болсо көрөсүздөр. Бою, башы, сыны, мүчөсү жакшы экен. Бек мырза, мына жака айдачы. Ойлоп көрсөң да болот. Ой. Өзүңүн боюң 170пи? Ооба, бойлуу экен бирок атыңыз. Болду, кайта. Кышы менен чаптыңарбы муну, аке? Кечки убактарга чаптык. Жакшыбы? Жакшы. Чуркашы дагы жакшы, кириши дагы жакшы. Жакшы экен. Болду, бери кайта бер. Анан характерине кубанычың урап турат адамга. Ачык эле айтыш керек. Ат карагандай болосуң деп. Жакшы экен. Мына ушул экен. Биринчи атыбыз. Азыр мындан кийин дагы бир дончак бар. Дончакты токуп миндик. Маалыматыны айта берели. Жашы кандай дедиңиз? Карим, бунун жашы жазга 4 жаш болот. Конзаводдук укам. Анан эме жоош жакшы, ден соолугу жакшы, кудай кааласа. Боюна келсек, 1,65 чыгат, кудай кааласа. Анан серисинде табросу бар, заводдук укам. Жакшы экен. Баары жакшы. Буту колу тазабы? Буту колу жакшы, кудай кааласа, ден соолугу жакшы. Чаба элексиз, бирок минип үйрөтүп койдуңузбу? Эми баягыда такси алып мине элек, мына балам минип атат. Азыраак мингиби, а? Азыраак минги. Жакшы экен. Токутуп эме кылып, жакшы эле эме кылабы? Токулуп жоош. Жоошпу? Бала караганга жоош. Баасын канча дедиңиз? 350 000 эле. 350 кеми бар экен, э? Мен жакындан тартайын, анан дагы маалыматын айтайын. Болду, ушундай айтып кое тур. Азыр сай элекпи? Сайып калыптыр, а? Алдын сай. Алдын сайып тур, мына. Азын чыгарып тур. Бирок бойлоп келсең, бойлуу чоң экен. Сай элек. Жактары. Үстү жокпу? Булардын нолору чоң да, карачы таноолорун. Оозун ачтырабы? Ачтырат экен, э, жөн эле. Жоош экен чын эле. Көзү, жагы, кулак башы. Бакты карачы, мына курсак башын. Мына жака айдачы. Соору дагы узун жанагындай экен. Болду, кайта бер. Кайта бер. Бирок мындай бойлоп келсең, чоң экен, э, бою. 65 деп атасызбы? 65 чыгат. Бул жактарынан буту, колу, туяктары. Маңдайы. Бул өзү Россиядан келгенби? Ошо конзаводдон келген. Конзаводдон. Э. Агаларыбызга. Жакшы экен. Ушул экен үчүнчү өспүрүмүбүз. Порода дончак аралаш. Дончак менен эмне аралаш дедиңиз? Буден. Заводдуку бирок. Буденовский менен дончак аралашкан. Ушул өспүрүм эсептеги ат болду кезектеги. Курсактары жакшы көрүнөт. О, өмүрөө туяктары, курсак башы, соору баары эле жакшы экен. Алып дагы минип, тарбияны кылып, күзгө үйрөтүп алса улакка, 5-5ке чапса болот. булар күлүк болобу? Күлүк, улак ашырып чаап атат. Жакшы. Минелбей туруп калып.